Баардыгыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Мына 15 машина, бул Всемирный банктан берилип атат. Кыргызстандагы, аймактагы медиктердин аракети менен азыркы кезде экинчи волнаны биз өтүп, баардык булуң бурчуңарда силер берип аткан, муктаждык болгон, берип аткандыктан биз таратып атабыз. Ар бир райондордо, мен ойлоп атам, уже жаңыланып бүттү областтарда. Албай аттыңар эле, мынакей, мен ойлойм, ошол жакшылык. Буюрса, мына элге кызмат кылат деп туруп, рахматыбызды айткыбыз келет Минздравка, правительствого, те, которые вот обеспечивают нам автотранспортом, чтобы эпидситуацию контролировать и регулировать, чтобы больные были поменьше.